сүйүктүү кезитиңиз Супер Инфонун жаңы санында. Айгерим Расул кызы күйөөсүн эл алдына алып чыкты. Эбола вирусу ажылыкка сапар алгандар үчүн коркунучтуу эмеспи? Нурлан Насиптин ата-энесинин үйүнө жаш кыз барып, келиниңер болом деп жашап алды. Үйдөн да акчадан да жок калдым деген Медина Карабаеванын арманы. Эч нерсеге үмүт деле калбай калды ошо. Адилет менен талас. Жаңы толкун сынагынан кийин көр албас досторубуз жоголушту. Гезитти сык кесимде окуп, ырахат алыңыз.